А биз деген кыйынбыз да, биз деген этмос да. Биз кимден коркпойбуз, эч кимден. Эң кыйын ким дүйнөдө? Саке менен Боке. Алар бизди сактайт, эл бербейт. Саке, бас, баралык. Көтөр, көтөр, көтөр. Давай, бир, эки, үч, көтөр. Карашына мен санайынчы. Бир, эки. Бас, санабай эле кой экенчи. Сен сана, көтөр, санаш керек. Бир, эки. Нөлдөн баштайынчы. Нөл, бир, эки. Санабай эле бара берчи, бас. Мектепте окудуң беле? Ооба, окусаң сана анда. Бир, эки, үч. Бас. Сен үчүн мунун баары. Сен үчүн каякта эч ким аяка барбайт. Сен акырында эле айтпайт белең, Сак менен Боке кыйын деп, булар коркуп кетишти. Мен түшүндүм. Булар бизден коркуп качып кеткен турбайбы? Биз да качыштыбы? Ооба. Саке, сен генийсиң. Сен молодецсиң. Биз эң кыйынбыз, дос. Жүр, бияка барайлы. Эшек азыр айдап коюп берет. Эй, я. Жума. О. Акча барбы сенде? Ооба, бар. Канча бар? Апам берген 500 сом бар, кийинип ал деген. Шумкар, менде да 500 сом бар. Экөөбүз азыр 500 сомдон чогултуп, гаишникке кармалбаймынбы? Нарушение алып, анан взятка берем. Анан сенин баарын ошонун видеокамерага тартасың. Анан видеокамераны көрсөтүп, биз шантаж кылабыз, анан 10 000 сом сурайбыз. Койчу, брат, өзүм эле 500 сом, апам урушат мени итеп эле. 500 сомго футболка алып ал, иштебесең дагы эме деп берди. Койчу, мага десең, 20 футболка аласың, экөөбүз 5000 сомдон бөлөбүз, түшүнүп атасыңбы? Ишке ашпай калсачы анан? Ишке ашат, видеокамера бар да. Иштейт да, э? Иштейт да. Өзүң жооп бересиң. Өзүм жооп берем, өзүм сүйлөшөм баардыгын, өзүм берем баардыгын, түшүндүңбү? Точно, э? Ооба. Все, давай, кеттик, брат. Кышкага да кийим алыш керек болчу магачы. Кышкыга да кийинип аласың, ооба. Жетет, 25 футболка. Кел, брат, тартып баштайбыз. Мына биз бартабыз азыр. Тарттым. Кылдык, э. Кылдык, э. Кылбайт деп ойлогом. Көрдүңбү жаным? Өзү Турбайт. 1000 сом алып алды. Дерзко. Что, тарттыңбы? Ооба. Ана, Эми муну киргизиш керек, акча табыш керек. Анан мен футболка алам, үч футболка, брат. Үч джинс, эки джинс алам. Анан, короче, бир шаурмадан азыр жейбиз, брат. Кышкыга да кийиниш керек да бир сыйрачы. Так. Келесо. Өчүк экен го камера. Үзбөп турсуң да даже. Кандай жерге өскөн жоксуң? Тартпадым, брат, мен. Тарткан жок экенсиң да эчтекени. Мен тартпадым беле, брат. Тоже у меня оператор. Өзүң удалить этип алып. Куба. Не? Брат, мага футболка алыш керек. Да каяктагы футболка, эмне деп атасың? Апам өлтүрөт, брат. Өзүң айтпадың беле алып берем. Ооба, алып берем. Айтпадым өзүң. Көрдүңбү, Данчик, мына акырындан көтөрүлүп атабыз, движение кылып атабыз, движениянын арты менен ушундай машина айдап отурабыз. Бирокчу, кума, ушу менен токтоп калбашыбыз керек, бизчи улам улам көтөрүлүшүбүз керек. Туура айтасың. Ал үчүн эмне кылыш керек? Движение кылыш керек. Движение. Андан көрө мен сага баягы Жыргал байкени айтып бербейинби? Үч баласы бар эмес беле? Ооба. Аял алып берем деп, үчөөнү үч жаа бериптир да. Анан? Биринчи баласы атыптыр, тиги үчүнчү подъезддеги Айкага тийиптир. Айбай. Экинчи баласы атса, аркы төртүнчү подъезддеги Жибекке тийиптир. Алыптыр аны. Ооба. Үчүнчүсү атса, Бакага тийип калыптыр. А Баканы алып. Баяктан Бака өлүп калыптыр, эртең жаан жайт. Кичине жылдырап деген да. Туура. Движение. Движение, доске. Жигиттер, жууп бүттүңөрбү? О, байке, мына бүткөн калды. Сүртө кылалы. Туга дейм, э? Нормальный машина экен, а? Ооба, кудай буюрса, жетебиз буга дагычы, движениянын арты менен. Движениянын арты менен жетип калабыз. Бир кел, кел, жүр. Жүр анда. Бер, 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 бакайда. Жайыңыз. Жок. Бериңизчи, байке. Жок. Эмне дейт тиги? Жок. Жок дейби? Эй, жыкы. Эмне? Мындай болбойт. Болбойт. Кыймылдаш керек. Эч ким бербей калды акчаны. Эй. Бо. Курстар бар беле? Бомждар. Барбайлыбы? Жүрүп барбайлыбы ушуга? Саламатсыңар, бала. О, жата бергиле, жата бергиле, көмүп калгандай эле. Силер бүгүн бомжология сабагында отурасыңар. Менин атым Жекшен. Мен деген бомжология илимдеринин докторумун. Мени дегенчи Кыргызстанда гана эмес, чет өлкөлөрдө тааныйт. Мен 20 жылдан бери бомж болуп иштеп атам. Мына Франциядачы мени «Месье бомжу» дейт. Ана, кое тур. Бизде бир маселе бар да. Иш жүрбөй калды. Эч ким акча бербей калды. Эмне кылсак болот? Балдар, түшүнөм. Ал үчүн силерге үч сабак өтүшүм керек. Биринчиси — мировая экономика. Мировая экономиканын бизге эмне кереги бар? Өу, сен дүйнө жүзүндө кандай бомждор иштеген, кантип иштеген, кайсы акчалар менен иштеген, баарын билишиң керек да. Туура. Экинчиси — актердук чеберчилик. Актер чеберчиликтин эмне кереги бар бизге? Ю, мына менчи эки бөлмө квартирам бар, машинам бар, бирок ушундай жүрөгүңө тийгизип туруп ойноком, байкуштар боору ачыгандан акчасын берет, иштейт нормально. Кийинкиси — чет тилдер сабагы. Чет тилдин эмне кереги бар бизге? Ю, астында туристтер келатыр да, эмне деп сурайсың? Билбейм. Барасың, алардын да мындай тилин табыш керек да, подход жасаш керек. Ар бирине барып туруп «Brother, give me please money» десең, берет. Жаз, чыкы. Жаз, иштеп келатыр 20 жылдан бери эле. Brother, give me please money. Өлө көп money да. Так, балдар. Money берсең. Теория бүттү, практикада жардамың керек болсо, офисти көрүп алыңар, телефонду билесиңер, кайрылгыла, жардам берем. Рахмат, агай, келебиз. Give me please money. Give me please. Эй, жардамдашып койгулачы. Акча берчи. Рахмат. Актерский только. Алло. Як ҷоӣ? Ой, тарафода гаштем. Ту як ҷоӣ? О, Байке, байке, жардамдашып коесузбу? What? Жардамдашып. I don't understand. Give me please money. Ah, money. Okay. Көп money. What? No. Көп money. Money. Give me please. Okay. Рахмат. Абу-дуку-дуку, абу-дуку-дуку-дуку-дуку, секетин го. Абудюку садюку мудюку дюку митюко. Абу-дуку-дуку, алтыным го. Аджуку джумудюку абудюку дюко. Чмоки, чмоки, муа, муа, поки, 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 поки. Абу-дуку-дуку-дуку-дуку-дуку. Чмоки, чмоки. Чмоки, чмоки. Муа, муа, поки, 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 поки. Абу-дуку-дуку-дуку. Чмоки, чмоки, муа, муа, муа. Даси, даси, даси. Поки, поки, даси, даси, поки, поки, даси, даси. Сүйлөгөндү качан үйрөнөт, э? Тили батыраак чыкса жакшы болмок эле. Саламатсыздарбы! Биз бүгүн кайрадан эле сүрөтчү байкебиздин галереясындабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүнкү темабыз эмнеге арналат? Бүгүн кино темасына арналган сүрөттөрдү баяндайбыз. Аха. Кино темасында деп калдыңыз. Бул ким? Режиссербу же актербу? Жок, Голливудда Оскар сыйлыгы бар эмеспи? Ансыңары кыргыздарда жаңы сыйлык — Оскар Акаев сыйлыгы. А кийинки сүрөтүбүз болсо, Америкада «Пираты Карибского моря» деген тасма бар эмеспи, ошондо Джек Воробейди өчөшүп, Кыргызстандын Джек Көгүчкөнү. Кийинки сүрөтүңүз бул «Ну погоди»деги карышкыр экен, э? Жок, бул улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун чыгармасы «Акбаранын көз жашы». Акбара түрмөдө камалып, өз көз жашын төгүп жатат. Кийинки сүрөтүңүз, бул жерде мышык коронаны кийип жаткан кез экен, э? Ооба, «Король Лев» мультфильмине өчөшүп, кыргыз мышык башына корона кийип алып, өзүн король сезип жатат. Король мышык. А бул эмне? Бул режиссерлорго керектүү, эң керектүү буюм, бул камера. Камераны тартыш керек да. Ооба, туура айтасыз, бул камераны да тартса болот. Мына кийинки сүрөтүбүздө байкасак болот, эки режиссер камераны тартып жатышат. Бул фигура пирамида сыяктуу экен, пирамидага окшош экен, э? Жок, бул чукчалардын коомдук биринчи каналы. А бул Кыргызстанга азыр премьера болуп аткан кинотасма «Аят», «Аят 3» кинотасмасы. Абдан кызыктуу болду бүгүнкү берүүңүз, сизге чоң рахмат. Ушуну менен бүгүнкү берүүбүз аяктайт. Урматтуу достор, саламатта калыңыздар.